Уборщицалардын бери тагынып жүрдүк го, жанагы отличник деген. Маданияттын мыкты мыкты кызматкери. Кызматкери. Ошол да жок да, керек болсочу. Анан менин үйүм дайыма, всегда дайыма ачык болчу көчөдө калгандар үчүн. Бирөө да болуш да койгон жок, эми аттарын айтпай эле коеюн. Мен ошондо аябай сындым, ачык айтканда, аябай ызаланып, ыйлагым келип, билбейм, кайсы режиссер тартып атканын эсимде жок. Ошол көзүмө мындай жаш кетип, мамлекет тарабынан мага эчтеке көңүл бөлүнгөн жок. Эл мени сүйөт, эл жакшы көрөт. Албетте. Мен эл артисти деп эл берип койгон давно. Үйүм тонолду, коркутуулар болду. Ушунчалык бир рахмат айткым келет: Германиядагы, ушул Көлндөгү, НРВде жашаган кыргыздар абдан жардам беришкен мага. Баарыңарга чоң рахмат айтам. Германиядагы Мерген Тургандын ставкасы канча, билип алсын, балким көрөрмандардын арасында сизди Европага тойго чакырам деп калса. 1000 евро. Алыстагы Ала Тоолуктар программасы Германия Федеративдүү Республикасынын Кёльн шаарында. Бүгүнкү биздин каарман бир нече жылдардан бери ушул калаада жашап, эмгектенип, билим алып келет. Ал кыргыздын белгилүү таланттуу ырчысы Мерген Турган. Анын Европага кетиши көпчүлүк үчүн табышмак. Ошол себептен бүгүнкү эксклюзивдүү маегинде эстрада жылдызы сырларын ачып, азыркы абалы, иштери жана учурдагы кыялдары менен кенен бөлүшмөкчү. Кыргызстандан алыска кеткенге, Мерген, канча жыл болду негизи? Кыргызстандан алыска кеткениме 6 жыл болду, 6 жыл. Быйыл алтынчы жыл болот. 19-жылы 16-сентябрда кеткем. Мен биринчиден Италияга бардым. Италияга, жанагы Сардиния деген арал бар, ал жерде азыр Кыргызстан, аякта кыргыздар аябай көп. Мен жакында ошол жактан келдим. Ошол жактан келип, анан мобуреки чапанды да, кыргызский чапанды ошол Чолпон деген карындашым кийгизди. О, Италиядан кийип келдиңби? Италиядан кыргызча чепени кийип келдим. Анан ошол, анан биринчи ушул, негизи баягы аалам деле айыл, аалам айылдан башталат дегендей. Ааламга жол айылдан башталат. Ошондой бар го. Менин болсо Европага жолум ошол эки Сардиниядан, Италиядан башталган. Италияга баргам, анан аякта бир 3 айдай, 4 айдай жүрдүм. Анан эми мен творческий адаммын, баарына жакшы. Аякта ушул Айнаш деген досумдун чакыруусу менен баргам. Айнашка рахмат, ушул айтып коеюн ушул сенин немеңден. Жаныбек иниме рахмат. Анан карындаштарым ошол Чолпон, Айтолкун, Мунара, дагы Толкун, дагы кайсылар, Динарага дагы рахмат айтам. Эми дагы айтылбаса таарынбайсыңар, ушул адамдарга чоң рахмат айтам. Себеби дегенде биринчи барганымда аябай ушул колдоо колдоо көрсөтүшкөн. Ушул керек экен да. Ушул биринчи барганда аябай колдоо көрсөтүшүп, Европаны көрсөтүшүп. Анан мен өзүм деле ойлогон эмесмин, миграция бул башкача нерсе болот экен. Анан ошол жактан келгем аяктан. Анан кийин кичине 3 айдан кийин анан мен Швейцарияга бардым, Римге келдим. Кичине баарыки көрсө, мен эмеге, аралга барып алыптырмын. Анан бир досум бар, Турап досум айткандай, мобуреки аралдын эле, Африканын эле маңдайына барып алыпсың го деп тамашалай берчү. Анан кийин чын эле карасам, ошол аралдын жанында экенмин, Африканын жанында. Анан кийин бара бара ушул Римге келдим. Андан Римден Швейцарияга келдим. Швейцарияны карап көрдүм. Анан эми аякта да жакшы жашоо, бирок кичине мага эмесиме көп эме келген жок. Бирок Швейцарияны аябай жакшы көрөм. Анан ушул Германияга келип калдым. Ушул Германияга келип, мага ошол жер жакты. Анан Эмнеси менен жакты, эмне үчүн Көлдү ошол жактан калып калдым. Анан бияктан эмнеси жакты десем, мындай да эми, баарыки мен миң ойлосом, үч уктасам дагы түшүмө кирген эмес мен ушул Германияга, Европага келип, именно Германияга жашайм депчи. Да, мен Американы жакшы көрөм, Канада, Америкага баргым келчү. Бирок 13-жылы отказ алып калгам. 13-жылы, 14-жылдары го дейм. 15-жылбы, ушул жылдары, короче, эсимден да чыгып кетти. Отказ алып калгам да. Тим эле барып, тиги эми Американы көрүп кирейин деп ойлогон болчумун. Америкага барып, тиги баягы эле эмелерди тиги тамашалап айткандай, ошол маалда өзүмдүн сүйүктүү ырчыларым Уитни Хьюстон, Майкл Джексон каза болуп калды го, анан ошолорго куран окутуп барам деп аябай күлдүрүп, мен эме кылсам, баягы юморум деле өткөн жок. Монтип карап карап туруп, мондой ой токтогон монткен бир эмелер, офицерлер экен. 130 евромду алып туруп, анан «Өтпөй калдың» деп туруп, колума ыргытып койду. Мен бир кыйкырып өкүрүп кетип баратам: «Эмнеге мен өтпөй калам?» Ошо менен жашоо бүткөн. Ошо менен мен артист болсом да, мындай сары куртка кийип алган болчумун. Аябай урушуп, алар менен жер көрүш керек болчу, мен барышым керек болчу, эмне америкалыктар бияка келип атат, биз бара албайбыз деп. Анда түшүнбөйм да. И анан ошол жерде бир момент болду да, кетип баратсам эле: «Эй, байке, байке», — деп кыргыз балдар келип атат. Анан паспортум таш түшүп калыптыр. Анан карасам, паспортумду бир бала көтөрүп келатат, эми охранниктер экен. Анан ошол күлдү: «Мерген байке, кудай кааласа, баары бир жака кетет экенсиз, мына паспортуңуз», — деп, «Оомийин» деп койгом. Анан ошо келип эле, анан карабайсыңбы, ушул Италияга келгем, Европага келдим. Анан ушул Германияга келип, Германия мага эмнеси менен жакты? Бул жерде, мындай айтканда, бийик маданият бийик экен. Анан билбейм, баягы адам өзүн бир эркин сезет. Эркин сезет го. Мен башка жерде өзүмдү андай сезе албай койдум. Анан мен или Кыргызстанда ушундай сезим керек эле, сезишим керек үйдөгүдөй, анан или барган жерде ушинтип коет го. Баягы сен өлкөң баягы эме эмес, жанагыдеки аябай эме жер эмес, любой жер, баягы өзүңдүн эмең эмес. Бир мындай айткан сөз бар го, азыр чогултуп айта албай атам, эми кыскасын айтайын: баягы өзүңдү жакшы сезген жериң ошо сенин үйүң деп коет экен го. Ошол сыяктуу эле мен ушул жака келгенде бир жүрөгүм тынчып, анан өзүмө бир жагып, ушундай болуп калды. Бул Көлндү эмне үчүн тандадың да? Анан именно Германия мен дегенде. Ооба, ал дагы бир чоң вопрос. Мен деле өзүм деле билбейм, мен Көлн деген деле шаарга келип калам деп деле ойлогон эмесмин. Мен мисалы үчүн Берлин, эми мен Германияны деле жакшы, мындай айтканда, кээ бирөө аябай изучать этип келет го, аябай монтип талдап тандап болуп келет го. Мен болсо талдабай эле, тандабай эле момундай эле келгем да. Ачык айтканда, эми баары кудай буйруганы деп эле болот го. Ошондой эле баары таш түшкөн жеринен оор дегендей, эчтеке бир ала качып келип туруп отургузуп койгон келиндер да болот го, ошол сыяктуу эле келгем. Эшикке карап эле, Көлн деген шаар деп эле келдим. Мындай окучумун, Көлн деп. Анан мага баары бир болчу, мындай айтканда, egal деп коет тиги немистерде, баары бир кайсы шаарга келем, эң негизгиси жакшы бир жакшы адамдардын арасына, жакшы жерге, жакшы шаар болсо болду дечүмүн. Анан буйрук экен, ушул Көлнгө келип түшүп калдым. Анан мен азыр ушул сага да айткан себебим, ушул жакта интервью аласың, Боореке, көрдүң да, Боореке. Көпүрө. Көпүрө жерде дом турат, ошол могу жерде, ошол биздин жакшынакай болгон ташыбыз, ошол жерге келип, мындай таш отургучтарыбыз, отуруп эс алчубуз. Ушуларда эле жүрө берчүмүн, ары басып, бери ойлонуп, кээде эмнеге келдим, эмне деп. Эми баягы миграция оңой эмес экен да, ал сахна эмес экен. Анан ошондо көп ырларымды ушул жерден жазгам. Жанагы «Рейндин жээгинде» деген ырымды ушул жерден жазгам. Чайкалып жайаган немистин дайрасы, Рейндин боюнда тербелип турамын. Теги жок турмушка дарынган убагым. Бул жерде эркин адамдар жашайт экен. А эркин адамдар дегенде эле эми Европа негизи эркин го өзү. А ошондон улам баягы тагдырдан, тагдыр экен, ушул жерге келип жашап калдым. Оңой эмес экен. Айылда турдум 3 жыл. Могу жакта Бергиш Гладбахтын тоолору бар, ошонун арасында жашадым 3 жыл. Анан кийин 3 жылдан кийин бияка келдим. Бул шаар өтө кичинекей, кооз, бул кооз, бирок өтө кымбат шаар. Бул жерде оңой менен Жашоо кымбат. Жашоодон дагы квартира табылбайт оңой менен. Анан ошол 23-жылы квартира табылып, аябай ошондон бактылуу болуп көчүп келип дегендей, ошо Көлөнгө. Шаардык. Шаардык, көлүндүк болбой, көлүндүк. Германиянын айылынан Көлөнгө кетип келип. Бергиш Гладбах эле тоолук болчумун. Анан келгениме 3 эле жыл эле, экинчи, үчүнчү жылга баратат, шаардык болуп калдым, көлүнский болуп калганымчы. Анан өзүм азыр сыймыктанам, көлүнскиймин деп коем. Мерген турган учурда эмне менен алектенип жүрөт? Кыргыздарга бул өтө кызык да. Ай, байып, миллионер болуп кетсем, жөн эле жатам. Буюрса, эми азыркы маалда Мерген турган эмне кылып жүрөт? Мерген турган, мен азыр жакында эле, быйылкы жыл аябай жакшы жыл болду. Кудай кааласа, эми биякта эми Германиянын системасы башкараак, ошондуктан той пой көп өтпөйт. Бирок мен быйылкы жылы куда тостум. Германиядабы? Германиядан кудалар тосулду. Биякта Чолпон деген досум бар Австрияда, ошонун кудасын тостук. Биякта дагы Жапар деген бир иним бар, ошонун кызын күйөөгө узаттык, узаттым. Мен эми тамада болуп, жентек той болду дагы бир сонун. Андан сырткары этот Словакияга барып келдим. Концерт коюп. Концерт коюп, эми эгемендүүлүктү өткөрүп келдик. Ошондо Мурас деген бир жакшы эме диаспора ачылып, ошол жака барып келдим. Андан сырткары Сардинияга, Италияга барып келдим. Сардиния аралына барып, дагы эгемендүүлүккө концерт уюштуруп, ошо концертти Жаңыл Кудайбергенова досум экөөбүз, ал ошол жакта иштейт, экөөбүз ошол жакты концерт уюштуруп, аябай жакшы нерсе болуп келди. Быйылкы, мындай айтканда, кыргыз үчүн кылган эмгегим жакшы болду. Демек, чыгармачылык Европада жанданып баштаган экен да. Эми быйыл жакшы, быйыл жандана баштады. Эми былтыркы жыл дагы жаман болгон жок. Былтыр эки, буюрса, ошол жерде Мурас деген Көлүндө эме бар, диаспора, ошонун жардамы менен жана Түндүк Гамбург диаспорасынын жардамы менен Гамбургка жана Көлүнгө былтыркы жылы концертин бергем. А быйылкы жылдагы жаман эмес, ошондой нерсе болду. Анан ырларды жазгам жана ушул Рейн жээгинде жүрүп жазган ырларым бар. Анан ошолорду, кудай кааласа, Ютубка баягы мындай эле ырдап жазып койгом, бирок баягы голос түшүрө элекмин ошол. Жандуу ырдап койбойсуңбу? Мынакей, Рейндин жээгинде кетип баратабыз, сенин үнүңдү кыргызстандыктар сагынды, өзгөчө баягы жандуу менен ырдаганыңды. Мейли, анда могу ырымды ырдап коеюн. Рейндин боюнда термелип турамын, теңи жок турмушка таарынган убагым. Рейндин боюнда телмирип турамын, калыс жок турмуштан таарынып турамын. Деген ырым. Эң сонун, мына үн деп ушуну айтса болот да. Даярданбай туруп эле ырдайм деп туруп жаңыртып койдум. Мына мияктагы урматтуу телекөрүүчүлөр, аркамда турган анча мынча бөлөк улут немистер ооздору ачылып кол чаап атышат. Анан камерадан көргөзө албай калдым, кечирим сурайм. Рахмат. Эми баягы биз солдат болуп көндүк да, эми өмүр бою живой ырдап көнгөнбүз. Эртең менен тургузуп распевка кылчубуз саат 10до. Канат Усупов байкем тургузуп алып, баарыбызды тизип алып рояльдин жанында. Анан биз да солдат болуп калдык. Түнкү саат 3тө, 4тө деле тамагым ооруп атат, анан мынтип атам деген эме жок болчу эле, биз сразу туруп эле ырдап кетебиз. Ошондо дагы баягы илгерки, негизи могуреке адамдардын материалы жакшы, чоң, жакшы, мындай бышык материалдан жасалганбыз да. Анан кийин ошентип бизди бышырган. Ошондуктан любой маалда ырчы деген солдаттар сыяктуу ырдаган жерден ырдап кете бериш керек, тамагым ооруп атат дебей же көңүлүм болбой атат деген. Бирок андай ырчылар көп болуп атат. Азыркы маалдар ошол болуш керек, азыркы ошондой болсо керек. Бирок биз Советтер Союзу маалында бизди ушундай үйрөткөн. Мына менин коллегаларым билет. Демек, бүгүнкү күндө Мерген Турган, кудай буюрса, жанданып, чыгармачылык менен жаңы дем менен иштеп атат десек болот экен да. Ооба, буюрса, досум, жаңы да обондорум турат, азыр обондорум бар. Кудай кааласа, ошол обондорумду дагы ушул текст жазып, анан кийинтип, анан кудай кааласа, радиолорго бере баштайм. Ошол радиодон күтүп атат. Канат Кадыржан иниме салам айтам. Эмеден эмне эле, эме деген бар го бизде. Радио. Миң кыял. Миң кыял. Ошону да аябай күтүп, дайыма «Байке, салып туруңуз ырларыңызды» деп аябай ушул иниме рахмат. Кыргызстандан ушул иниме керек окшойт менин ырларым. Анан кудай кааласа, эми жакында жөнөтөм. Ушул үн түшүрүү кичине мага кичине эме болуп атат ошону. Биякта кыйыныраак. Кыйыныраак болуп атат да ошо. Себеби? Студиядан табыш, анан бул жерде дагы үн түшүргөндөр немистер, мисалы үчүн, баягы тилди түшүнбөйт да. Ошондуктан булар баягы все таки баягы өзүбүздүн кыргыздар түшүргөн башкача болот. Эми ушул жылдын аягына чейин бүтүрсөм, хотя бир эки ырымды үнүн жаздырып жиберем деп ойлоп атам. Андан сырткары дыңкы жеңеңдин дагы образын кайрадан азыр эме вайп деп коет экен го, ошондой кылып чыгарып атам. Кудай кааласа, тиги эме турат го, дом, ошонун жанынан дагы буюрса тартам деп жүрөм. Ошол дыңкы жеңеңер дагы жандана баштады. Анткени жок, эмедеги Германиядагы дыңкы жеңе болот экен да. Дыңкы жеңе Европада дегендей, ошондуктан дыңкы жеңем дагы. Эмнеси менен айырмаланат ошо дыңкы жеңебиз Кыргызстандагыдан? Эми баягы Образы кандай болот? Баягы мүнөзү баягы эле, анан кийин мүмкүн кийимдери, анан мындай көргөн нерселерди бир күлдүрүп айткан бир башка нерсе болот. Бирок баягы кийимин, элдин баары ошо кийимин жакшы көрөт экен, ошо боюнча эле болот. Анан кичине эми дыңкы жеңеси кичине семирип кетти анча мынча, анан кичине анча мынча кичине эме, баягы жаш эмес, кичине мындай улгая баштаган дагы дыңкы жеңеси. Кудайым ай, кудайым ай, сулууларды эми түшүнүп атам. Ай, кудайым ай, сулуу болуш кыйын экен. Анан сырткан эле баягы эле чыгармачыл адам деген башкача болот да, досум, өзүң билесиң, жөн отурбайсың. Кээде отуруп ыр жазсам, кээде отуруп ушул бир сагынганда, бир бук болгондо ошолорду жазып калам. Обондор турат. Эми кудай кааласа, аранжировка кылдырсам, эми аранжировканы эле бияктан деле кылдырсам болот, бирок мен баягы өзүмдүн инилерим бар да Кыргызстанда, алар болсо баягы менин почеркимди билет. Анан аларга дагы поддержка, кичине акча түшсө да ошол инилериме түшсүн деп ошол аранжировка берип атам. Азыр бир 10 чакты ырымды жасап беришкен. Кудай кааласа, эми быйыл 25тин аягына чыкпаса дагы, быйыл эмди жылдарга чейин ушул голосторду жаздырып жиберем. Анан үстүнө чыгына албай атам. Чыгынайын десем да, бул жерде дагы бир система деп коет да. Германияга жумушка кирип же окуй баштаганда убактың да аябай аз болот. Эми Окуп атасыңбы? Мен азыр эми мына окуйм, досум, жакында. Окуган эч качан кеч эмес. Кайсы университетте окуган атасың? Менин бир тууганым урушкандай: «Аяка эмне окуган бардың белең?» Айланып кээде уялам да. Эми ушул мен эле окуп атам, келип эле окуп атам, окуп атам. Анан немис тили аябай оор экен, билбейм, мен үчүн оор болуп атат. Бирок мурун башында келгенде бир кулагыма башкача угулчу, азыр кулагыма сонун эле угулуп калды. Сүйлөп калдыңбы? Сүйлөп калдым, сүйлөйм, жакшынакай эле сүйлөйм, кайшы айта алам, барча жака да айта алам. Эң башкысы. Эң башкысы эмне деп айта алам ошол. Анан кийин бареке Раматылык атам айткандай, ал маалда баягы Кыргызстанда биздин маалда, билесиңби, орусча эле го аябай. Кыргызчаны көп эме кылбайм, орусчаны, кыргызча сүйлөп атсаң: «Эй, адамдын тили менен сүйлөгүлөчү», — дечү эле го. Анан ошондо Раматылык атам, папам айтчу эле да: «Ай, ты как приобрести билеты до Нарына? Можно один хлеб, спасибо дегенди үйрөнүп алсаң эле болду» дегендей, бул жерде деле ошол барча жака кандай кетсем болот деген сөздөрдү үйрөнүп алгам. Анан эми жакында да окуум башталат. Эми бул жерде дагычы өзүнчө бир эзилген көп нерселер бар. Эми баягы туристтер келип кете берет сырттан, сонун көрүнөт, бирок ар бир кете беребиз. Суктанып кете бересиң. Бирок ар бир мына карасаң, кандай Аябай кандай сонун, кандай сонун, кандай сонун. Сонун, карачы, аябай сонун кандай. Анан эми ар бир жердин өзүнүн баары түйшүгү болот экен. Ошондуктан бул жерде ага дагы көнбөсөң болбойт, алардын ырын ырдап, булардын да айтканын жасабасаң болбойт, эгер ушул жерде жашап турам десең да. Ошондуктан ошон үчүн дагы тил да үйрөнүш керек экен. Демек, сөзүң аралжы, кечирип кой, демек, Германияда түбөлүккө калган атасың, жашап калыш үчүн деп атасың да, жашайын деп атасыңбы? Ай, эмнеси бар экен, жашагым эле. Түбөлүккөбү? Түбөлүккө жашабайм, жок, мен баары эле үйгө деле кетем да. Анан бирок. Эми биякта азыркы маалда жашаш үчүн, баягы документация алыш үчүн, андан ары мындай буларда нормальный бир жерден жакшыраак жашап иштеш үчүн эми балдардын да келечегин коюш керек да. Балдарым да чоңоюп калды, неберелер чоңоюп келет дегендей. Эми азыр мен Кыргызстанга барганда эмнени кыйратам? Баары тең баягы нерети, все захвачено, все заплачено дегендей, баардык жагын ээлеп калышкан. Эми тамаша, эми мен деле өзүмдүн ордум бар, буюрса болор, концерт берем. Анан бул жерде бир, мисалы үчүн, мен үч жолу жумушка кирдим. Үч жол жумуштан жанагы Probezeit деп коет буларда. Сени жарым жылга сынап көрөт. Сынап көрүп, анан жарым жылдан кийин андан ары мен үчөөнү тең өтпөй калдым да. Эмне жумуш эле? Ырдаш керек болчу Ой, да. эме Ырдасаң, сөзсүз өтмөксүң. Мага жыргалбайдын жумушу керек да, аякта болсо жыргалбай эмес. Анан мен баазы бетке айтам бир нерсени, жакпай калса, мондай мондай айтам. Ошол жагым да жакпаса керек экен. Биякта дагы мындай эмне деп коет, жанагы баш ийип турсаң, анан ананчы сиздики, ананчы, анан сиздики, ананчы деп туруш керек да. Андай менде характеримде жок. Макул болсом, давно народный артист болуп кетпейт белем. Анан кийин ошондон улам өтпөй калып атам да. Эми ачык нерсени айтып калып, мындай эмес, тигиндей деп талашып, анан өзүмдүн эмеңди билбейм, ушундай болду. Бирок өтпөй калганыма деле сүйүнөм, себеби дегенде таңкы саат 4тө, 5те турчумун кээдечи. Акыркы жумушума жыргап эле калдым, уктап эле жатам. Анан эми кудай кааласа, азыр жакында окуум башталат. Окуйм апрелге чейин. Андан кийин, кудай кааласа, дагы бир кудайдын айтканы бар, дагы бир жумушуна кирем. Ошондо эми бул жерде деле оңой эмес. Анан эми бул жерде музыкант болуп, жанагы ресторандарда ырдайын десең, андай жок, мисалы Мен үчүн. Ошону айтайын дедим, эмне үчүн ресторандарда? Жок, биякта андай жок. Биякта именно ресторан деген жок. Эми кандай десем, тойканалар бар, бирок биякта музыканттар биздикиндей иштебейт. Бизде болсо, мисалы үчүн, аппаратураны алып алып, мисалы үчүн, Россияда, Кыргызстанда ресторанда иштей бересиң го. Бул жерде андай деген такыр жок, андай деген жок. Катуураак ырдай баштасаң, немистер ордунан туруп кетип калат. Бул жерде жөн эле кыңылдатып, жанагы скрипка же рояль ойнош керек. Бирок орустар эми баягы русскоязычный деп коебуз го, өзүбүздүн баягы СНГ орустар, өзүбүз бар, мындай ресторандар бар. Ал жерге барып өзүбүзчө даңкылдап жыргайбыз, бирок ошол дагы баягы убакыты менен. Ошондой кылса, ошол жагынан таба албай атам да өзүмдүн именно эмеге. Бирок жанагындай тойлор, концерттер, эми кыргыздар деле күндө бере бербейт. Бул жагынан Америка аябай жакшы дейт го, Америкага кетип калсамбы деп турам. Америкага барып келдим, көрүп келдим. Аякта деле мыйзамдар ушул сыяктуу. Ушундай экен, э? Айырмасы жок, ушундай эле, окшош. Окшош эле турбайбы, э? Америкага барып келген турбайсызбы. Анан ошондой деп ойлоп койдум. Анан кудай кааласа, бирок эми азыр орустардын дагы тусовкалары бар, ошол жака чыгып атам, ошол азыр сүйлөшүп. Купуя сыр болбосо, азыркы Германиядагы Мерген Тургандын ставкасы канча? Билип алсын, балким көрөрмандардын арасында сизди Европага тойго чакырам деп калса. 1000 евро, 1000 евродон өйдө. Эгер, конечно, өзүмдүн айланамда эле болсо, анда кичине анданыраак болот. Так, 1000 евродон өйдө, жол кире, тамак аш, ошол дегендей. Анан жакшынакай кылып, мени жылдыздай кылып, жакшынакай кылып кайра. Эми жылдыздай кылып, жылдыз эле эмес го, антип өзүмдү ылдый түшүрбөй эле коеюнчу. Ошондой да, ошолорду ошондой кылып берсе, барабыз, 1000 евродон башталат. Жакшы. Эми баягы кыргызстандыктарга 1000 евро десе, бул аябай чоң сумма көрүнүшү мүмкүн. Бирок, урматтуу телекөрүүчүлөр, достор, Европада чындыгында эле 1000 евро бул биздин акчага которгондо бир 20-30 миңге эле айланып калышы мүмкүн, анткени баары кымбат. Баары кымбат. Анан ойлоңуздар, бизде баягы көнүп калган илгерки менен, а так 1000 евро. Мерген Турган миллионер болуп кетти деп ойлоп калышы мүмкүн да элдер. Ошентип ойлоп, миллионер болоюн. А бул жерде деле 1000 евро деген жөн эле бир айлык мындай эле, мындай эле ичип жегенден чыкпайт. Ошондуктан баягы мен аябай айткандагым ошол. Анан бирок эми тыйын санагандар бар, бир тыйындан дүйнө тыйын эме, тыйындан саналат дейт, эмне куралат дегендей. Бирок ал деле туура. Бирок эми жанагы туулган күн, майрам сайрамдарды өткөрүш керек да, тырышып отура бербей. Ошондуктан давай, тойлоруңарды бергиле, чакыргыла. Мен ошончо көркүн чыгарып берем деп туруп, мындай реклама кылып коеюнчу өзүмдү. Өтө маанилүү суроо да: эмне үчүн ушинтип баягы талаалап кеттиң да? Эмне үчүн кеттиң? Эмне жетпей кетти сага? Элдин баары тааныйт, кудайга шүгүр, Мерген Турган деген атың бар. Талантың таш жарып турган мезгилде эле баарын жыйыштырып туруп эле кетип калдым да ошо чет. Эй, досум, туура суроо бердиң. Эми баарына бул табышмак. Мен деле келгенде бир туугандарым деле түшүнбөй калды, коллегаларым деле көбү түшүнбөй калды. Мына сен деле эми айтып атасың. Экөөбүз качанкы тааныш достордон. Ооба, экөөбүз Ооба, 90-жылдан бери. Институттан берки досторубуздан. Анан ошондой эле болду. Бир маалда эле тогуз толго бир келет деп коет го кыргызда. Мага ошол нерсе келди окшойт. Ушул 19-жыл мен үчүн аябай бир башкача жыл болду. Анан эң биринчи себеп, досум, бул өзүң билесиң, азыр айтсам, кайра эле ушул башталат. Баягы мен ушуга жерин эл мени сүйөт, эл жакшы көрөт. Мен эл артисти деп эл берип койгон давно. Бирок мамлекет тарабынан мага эчтеке көңүл бөлүнгөн жок. Мамлекет тарабынан мен керек болсо бир кагазда, бир айткандай, төөнөчтө тагыла элек да. Айтканда, жада калса жанагы керек болсо чычкак артисттерди деле кечирип кой, эми жөн эле маданиятты тиги эменинчи министрдин жанагы уборщицаларын бери тагынып жүрдүк го, жанагы отличник деген. Маданияттын мыкты мыкты кызматкери. Кызматкери. Ошол да жок да керек болсочу. Анан бир карасам, каңырыгым түтөдү. Ошол жылы аябай документимди даярдап алам го деп ойлодум, канча жолу кирдим. Анан баягы мындай болот экен, эми кандай бир кайсы бир солдат өзү генерал болгусу келбесин? Ошол сыяктуу эле эми карасаң, мен чычканда өзүмдүн баламдай болгон балдар азыр заслуженный болуп атышат, керек болсо народный болуп атышат. Өзүмдүн теңдеш, үзөңгүлөш курбуларым баары тең, үзөңгүлөш курбуларым баары тең бүт народный артист болушту. Эми ачык айткандачы, ким кандай, ким ырдайт, баары билет. Мен, билесиң, эми эгер ошол Кыргызстанда беш ырчы живой ырдаса, ошонун арасында болчумун. Эки, үч ырдаса, ошол үч ырчынын бирөөсү мен болчумун. Бир ырдаса, эки болсо, ошонун бирөө живой ырдаган. Эми баардык жагынан деле мен топ келишкем деп деле айта алам. Анткени антип айтпасаң, басмалай беришет экен да, антип өзүңдү айтпасаң да болбойт. Анан эми башкалардын сынына толбосо, мен өзүмдүн сынымда мындай татыктуу эле болчу убагым болчу да. Анан ала албадым, бербеди, сатып ал деп да чыгышты. Анан мен ошого дагы аябай мындай айтканда ренжидим. Эсимде, ошондо жаңы жылдык, ошол жылы дагы эми баягы бул жерде мен телевиденияны да жамандагым келбейт. Аяктан радиолор, телевидение, радиолордун баарына тең мен рахмат айтам. Себеби дегенде, баары эми колунан келишинче чыгарып жүрдү. Бирок акыркы күндөрдө таптакыр телевидение дагы чыга калды. Жанагындай новогодний программалар болот го эми мурун кийин да, мурун кийин дагы бул артисттин орду бар деп чакырып, мынтип турчу эле го, ал да болбой калды. Бүт ошолорду да көрдүм. Ошонун арасынан дагы, мисалы үчүн, кийин телевиденияга чакырылбай калдым. Катардан калтыра баштады. Себеби дегенде, атагың болбосо ошо экен да. Именно кийин момундай заслугасын сурап калышты, эсимде. Анан жанагындай шаардын күнүндө бир концерттер болот, ошолордон, чоң концерттен бүт кыркылып калдым. Мен мурун барчумун, эми дайыма болсом дагы, анда санда эми барчубуз. Анан бул жерде мен жаштарга эме кылбайм, каршылыгым жок, таланттуу жаштар, баары жакшы. Бирок ар бир нерсенин өзүнүн убагы менен келгени жакшы болот го деп ойлойм да. Мисалы үчүн, алар дагы бир иштеп, иштеп туруп, анан убагы келгенде алыш керек. Анан жаштар эми алдыда бир конкурска чыгып же бир жака чыгып, бир эки ырдап келип эле, анан заслуженный болуп отуруп калат экен. Анан мындай карасаң, андай конкурстардын убагында эми ал конкурстарга татыктуу, андан да көп болгон айыл жергелерин кыдырып, жана көбүчкөн чычып койгон, жана момундай болуп калган желелери бар айылдагыларды, клубтар, эл барган клубдарды тазалап, ошол жерге барып ырдап, жанагындай жука кийимдерди кийип алып, кышы жайды, ден соолукту бердик ошолорго дагы. Барбаган баягы клубу калган эмес экен. Клубу да калган жок, айтпа. Раматлык мамам айтып калчу: «Айланайын, сен тиги элдер 2 айга бир ай кетсе, сен 6 айга кетесиң, 3 айга кетесиң, болгон жерди менен кыдырып жүрөсүң, уят эмеспи, айланайын», — деле деп. Анан ошондой кылып өттүк да. Кийин энем деле айткан, раматлык бакшым: «Ушул сенин эмгегиң бааланбай эле калды окшойт, балам». Анан мамам дагы айтканы бар болчу: «Ушул көңүлүң жаккан жакка, балам, сени жакшы көргөн, сени түшүнгөн, сенин творчествоңду баалаган, өзүңдү баалаган жерге кетип эле калчы, балам, эмне», — деп. Анан ал маалда эми энем тирүү болчу, айтчу: «Мама, мен сизди кыя албайм, каяка кетем, кете албайм эч жака», — десем, «Ой, мени сенден башка да 10 балам бар», — деп. Баягы ошентчү. Бирок эне экен да, бирок энени кыя алчу эмесмин. Бирок кетем деген деле оюм жок болчу, ачык айтканда. Мен, наоборот, өзүмдүн өлкөмдө, эми өзүң билесиң, мага кандай хейттер, кандай бут тосуулар бар. Канча эме кылса деле, болбой эле, мен баягы все таки мен өзүмдү койгон адаммын, өзүмдүн ордум бар кыргыз эстрадасында. Анан ошо үйдөн деле бактылуу болуп, ошол жактан деле бир жашап, бир кандай бир сахнанын сыйын көрүп, мондай кылып жүрөм деген. Бирок эми кийинки маалдарда ошол болбой кетти. Анан ошондон улам, эсимде, ошол жылдары бир съемкага барсам, аябай шылдыңдагандай карашып. Эми алар мурункулар, кийинкилер билет, «Мерген байке, Мерген байке» дешип. Баягы анан жаштар келип: «Сиздин заслугаңыз бар беле?» — деп. Анан: «Ай, мен эл берген заслугам бар, эл берген эл артисти» деген. 13-жылы концерт бергем, эл толтуруп, тетиги эме, ошондо эле берип коюшкан десем, кайра тыкылдап келип алып: «Сиз деген ал эл берген мындай эле оозеки, а бизге, сизге мындай документиңиз жок да, кагаз жөнүндө жок да», — деп. Анан: «Ой, кагаз жөнүндө ал элек, мындай эл бар», — десем, «Ал болбойт, байке, буякты бошотуп коесузбу, азыр уже народный артисттер келип бул жерге чечинишет», — деп. Жаңы жылдын алдында мен ушундай бир тыкылдап, ушундай нерсе болду да. Мен ошондо дагы аябай жаман болуп: «Ай, кой», — десем да, болбойт да, «Чыгып туруңуз, андан тартыласыз, бизге азыр народныйлар заслуженно тартылыш керек», — деп. Мына мен ошондо аябай сындым, ачык айтканда, аябай ызаланып, ыйлагым келип. Билбейм, кайсы режиссер тартып атканын, эсимде жок. Ошол көзүмө мындай жаш кетип, өзүм жаман болуп, ошол жана жаштардын арасында ушул эме кылдым. Уят болот экенсиң, уяттан дагы жанагындай көрсө, ошондой нерсеге деле карашат экен аябайчы. Бул эми баягы өлгөнгө көмгөн кылды да, жаратымды басып, жаштар ошентип турса, анан кылкылдап каткырып, жаш балдар, жаш ырчылар жана заслуженныйлар кирип чыгып жүрүштү. Эч ким деле байкаган жок, алар даже бирөө да болушуп да койгон жок, эми аттарын айтпай эле коеюн. Анан карадым да, анан ошондон да ыза болуп, анан ордуман турдум да, эсимде, ыйлап телевидение алдына чыгып кеткем. Ошончо телевиденияга барган жокмун, ошондон бери чыгып кеткем, ыйлаган монча чыгып кеткем. Анан машинага келсем, уулум отуруптур. «Папа, эмне болду?» — деди. «Мен кеттик», — дедим, «Үйгө кеттик», — десем: «Папа, эмне болду, бирөө бирдеме деди?» — «Эчтеке болгон жок, папа, эмне тартылган жок, жок, эчтеке, суроо бербечи, балам», — дедим. «Болду, экинчи мен келбейм бияка», — дедим. Мен ошончо чыгып кеттим. Ошондо бир катуу сындым, ошол жылы болчу. Ал да болду, досум. Андан сырткары үй бүлөдө дагы аябай эми Бир мезгилдерде нерселер ушундай болду. Эме, сенин кеткениң боюнча сөздөр чыккан: Мерген Турган баягы үйүндө баласы же небереси ооруп, ошол себептен чет жака чыгып, акча тапкан, иштегени кетти деп дагы маалыматтар тараган болчу. Эми ортодо мындай болду да. Эми баареки ар бир адам бактылуу болуш үчүн аракет кыла бересиң го. Анан эми бактылуу болоюн деп дагы, мындай айтканда, семьяны дагы бир бактылуу кылайын, өзүм да эме кылайын деп, бир аракет кылып, бир көп нерселер жасадым. Анан бирок, кандай десем, тескерисинче, карызга түштүк. Ошол жылдары аябай карыз көбөйүп кетти. Эми бул дагы сыноо го дейм. Эми менин аябай жүрөгүм таза. Мисалы үчүн, мен ошо балдарымдын баарын бутуна коеюн, бир тууганга деле аябай жүгүрүп жардам бере берем, тааныбаган кишиге деле жардам бере берем. Мен негизи ошону баары эле билет болуш керек, досторум баары эле билет. Менин үйүм дайыма, всегда дайыма ачык болчу көчөдө калгандар үчүн. Анан кийин аялдар менен урушуп кеткен же күйөөлөр менен урушуп кеткен, баары менде келип жашап, менин үйүмөн айыгып, анан кийин еще монтуп алып, анан кийин еще мен барып разборка кылып, аларга барып, аялы менен же күйөөсү менен же Жараштырып, э? Жараштырып, анан кийин жаным тынчы да. Ошентип, анан ошондой, негизи ошондой адаммын. Анан кийин ошол үй бүлөдө дагы кичине кыйналып калдык, карыз болдук. Кийин карызга аябай түшүп кеттик, ачык айтканда, карызга түшүп кеттик. Анан туугандардын арасында, үй бүлөлөрдүн арасында, үй бүлөмдүн арасында, туугандардын арасында көп түшүнүксүздөр пайда болуп кетти. Ошол себептен. Ошол себеп да болду. Эми үй бүлөлүк дагы, эми баарын баягы ачкым келбейт. Мен баягы үй бүлөгө келгенде көп нерсе айткым келбейт, баарын жакшы көрөм. Бирок ошол маалда мени үй бүлөм да түшүнбөй калды, менин бир туугандарым да түшүнбөй койду. Ошол маалда мени жанагындай. Эл да түшүнө албай койду окшойт. Эми элге айта албайм, бирок жанагындай, ошол жана айтпадым, жанагындай. Сахналаш. Сахналаш. Сахналаш баягы адамдар. Адамдар, анан жана ушул көнүп жүргөн, жылынан көнүп калган жерим, өзүмдүн телевидение, радиолорум бар. Кийин ошолорду деле уже мынтип териштирип, монтип эмете баштаганда ошол болду. Анан кийин орто жолдо мен коллегаларыма таарынбайм, конечно, эми баареке ач бала менен ток бала ойнобойт дейт, баары тең эми народный болушту, куттуу болушту. Ошол маалда деле суранып деле жүрдүм: мага жардам бергилечи, мага да ушул эми өзүңөр алган народныйду кайдан эле алып атасыңар, мага деле алып бергилечи деп бир какой-то бир аракет кылып көрдүм. Ошондо деле мындай эми ал өзү жетип алгандан кийин баягы мындай өтө аракет деле кылышкан жок. Эми баягы эми аларга мен күнөөлөбөйм. Бизде негизи ошондой, негизичи, карап турсаң, баягы өзү жетип алгандан кийин биринчи аябай монтет го, анан жетип алгандан кийин монтип салып кетип калышат го. А мен болсо билбейм, мен эгер болсо, мен аябай жардам берет элем, берип эле жүрчүмүн. Демек, баягы үй бүлөдөгү баягы материалдык кыйынчылык, андан тышкары чыга алмашчылык, чөйрөдөгү баары бирин үстүккө босток болуп атып, ошонун баары биригип, туп туура айттың. Ошол себептен анан Анан ошол баары келди. Жаңы баягы өмүрүмдү жаңы кагаз менен, жаңы бет менен ачып баштайын деп. Ошол сыяктуу болду, баареке, өзүң айткандай, ошол эч жактан бир колдоо да болбой койду. Ошол маалда мындай давление болду мага. Анан кийин өзүмө ошол жылы да үйүм тонолду, коркутуулар болду. Билбейм, мен кимдин кимге жаман көрүп аткан, кимди коркутканын билбейм. Ушундай коркутуулар да болду, бирдемелер да болду, кыскасы, көп нерсе болду. Кийин милицияга деле бардым, алдар деле карабайды, эч ким карабай койду. Мындай кылсаң, мондай бир бардак болду да. Анан еще ошол баардык жагы тогуз столго бир келгенде, анан мен уже көтөрө албаганым. Кийинки күндөрү уже карап турсам эле, мен эле өзүм күнөөлүү, өзүм эле баарын эле өзүм күнөөлүү экенмин да. Чыгып алар менен, баягы элдин баары менен сүйлөшүп көрсөм, мен эле күнөөлүү экенмин. Анан бир чети кайра ойлодум да: туура, мунун баарын кылган өзүмүн, баарына өзүм жооп беришим керек, значит, мен ошонун баарын ушундай болгон дедим дагы. Анан кийин ошол маалда Америкага чалдым, досторго чалдым, издей баштадым. Анткени Бишкекте мага колдоо көрсөткөн киши болбой калды, баары тең өзү менен. Эми аларга деле таарынбайм, алар деле өз жашоосу менен, өзү менен өзү болушту. Анан кийин достордон да бир катышкан да досторум бар эле. Эми анда санда баягы жан сырымды айтып, ушундай эме кылып жүргөн ал досторума деле кайрылып, кичине сурасам, эч кимдин иши жок, мага эч ким эме бере албайт. Анан ошондон анан өзүм чечтим, бул жерден өзүң гана чечпесең болбойт деп. Анан ошол Европага жол салынды, жол чыкты. Ошол жана айтып аткан достор жардам берди ошондо. Ошол маалда Жаныбек деген иниме рахмат, ошол жардам берди. Азыр көрүп атса, салам айтам, Жаныбек, келип кет Германияга. Анан Айнаш досума, Италиядагы ошол досторумдун аркасынан келдим. Кетеримдечи, сага айтайынбы, досум, бир тыйын жок десең, элдин баарына мен акча жок. Европага кетип атабыз, мына уже баары даярдап атат. Байкуш тиги иним жана Жаныбек иним аябай даярдап берди, биягын биягын мындай. Айнаш досум күтүп атат. Кетейин дедим. Мен үй бүлөгө айттым, отурдум да сүйлөштүм. Чоң балама айттым: мени кой бер, азыр чыгып мондай кылса болбойт. Ал байкушум дагы аябай жаман переживать этти: папа, кайда барасыз, может? Ошол мезгилде ошентип кетип калбасаң, балким, ошондон деле баягы өзүнө, өмүрүнө кол салып өлүп калган жарандар да көп болуп атпайбы. Сен туптуура айттың ушул экен. Мына сен мени сезгендей айтып атасың. Мен ошону имею в виду, ошону эгер мен кет десем, мүмкүн, ошондой да болмок, туура эмес нерселер болуп калмак. Анткени мен өзүм чыдабай калдым да. Мурат, билесиңби, мен негизи, баареке, негизи күчтүү адаммын да, бирок күчтүү адам делечи адам да. Анан же колдогон кишиң болбосо ар жагыңда, артыңда, же алдыңда колдогон киши болсо, же капталыңда колдогон киши болсо, только бир гана төбөдө Кудайым гана колдоду. Ошол маалда өзүң айткандай, мен өзүмдү өзүм, кыскасы, жанагындардын баарын айтып келгенде, өзүмдү сакташ үчүн, мерген турганына, бүгүнкү алдымда досуң кандай турат, ушундай өзүмдү сактап калыш үчүн, өзүмдүн жан дүйнөмдү сактап калыш үчүн, өзүмдүн мындай айтканда. Мындай айтканда, өзүмдүн ушу азыркы абалымды, келечекте мына, мисалы үчүн, балдарыма керекмин, элге керекмин, чыгармачылыкка керекмин, менден дагы көп нерсе алса болот. Ошондуктан ошол маалда мен кетишим керек болуп калды. Ошондо ушул чечтим дагы, анан бир гана чечип туруп, анан баарын токтотуп, анан Европага чыкканга Аргасыз. Эмне, аргасыз дейби, Европага чыкканга аргасыз болдум. А болбосо бүгүнкү күндө өзүң айткандай башкача бир нерсе кандай болмок. Болот эле? Кандай болот эле? Чоң мындай суроо жаралат да. Анан бекеринен, урматтуу теле көрүүчүлөр, Мерген дагы мен ушул Рейн дарыянын жээгине алып келген жок да. Келатканда бир сөздөрдү айтканда, кое туруң, мен ушул жөнүндө интервью алып атканда айтам деген да. Ушул жерге келип муңуңду айтып, өзүңдүн ичиндеги жарылып ыйлаган күндөрүң болгон экен, э? Ооба. Ушул жерде. Ушул жерде мына могу таш үстөл деп коем, ушул анан көрсөтүп койсоң, мына суу, Рейн турат, ушуга айтчумун. Ушул келип жарамды айыктырган ушул жер. Анан мен ойлочумун, эмнеге келдим бияка, жүрө бербейт белем, сооп болот мага деп дагы айткан күндөрүм көп болду. Бирок ошол ситуацияга, ошол эки кырдаалга рахмат айтам. Бир кырдаал болсо болбойт экен. Эгер ошол кырдаал болсо, мен Европага кетпейт болчумун, а бүгүнкүдөй, мисалы үчүн, жер жүзүн кыдырбайт болчумун. Кудайга шүгүр, мына азыр карыздан деле чыктык, кутулдук, кудайга шүгүр, баары эле болду. Азыр чоң балам Москвада жакшынакай семьясы менен жашап, иштеп жүрөт. Тиги кичинекей балам мына Алматыда жакшынакай болгон, окуусун окуп жүрөт. Демек, эми ал баары ошо жакшы сыноонун болду. Баарынан өтүп турсуң. Баарынан өттү да. Киригип туруп. Анан жанагыны айтты, унутканда айтпайт, ошол жерде акчам жок калтырып атпаймынбы ошол Ооба, маалда. Кетээрде, Сицилияга. Кетээрде мен эми элден сурап атып эле эсиме болуп калды. Анан мен баягы сураачы кишилерден сурадым. Анан кийин ошо угуп туруп деле, жанагы эми мен мындай адаммын да, мындай сразу мынте албайм да, анан мындай намек менен. Алыстан айтасың. Алыстан айтсам деле эч ким Алыстан ышкырып түшүнбөйт. Ушундай болот эле, кичине акча болсо деп эч ким унчукпайт, баары тең элечи ооба деп коюп эле, анан жана коёндун сүрөтүн тартып коюп эле, анан кийин эле совестти кармап аткан боюнча жок болуп кетишет. Ошентип отурганда мен акылдуулугум деп да айтып коеюн, эми бул бир жерде сарамжалдуулук го дейм. Мен жолдон келатканда көчөдө бирөө жатса да, алып туруп чөнтөккө салып коем да, же бул деген оокат да деп мынтип коем. Ошол маалда мен беш токтум бар эле, беш токтумду катып койгон элем. Жайлоодо. Мен жана карызга малдын баарын саттык го, бүт саттык, малдын баарын сатып, анан короче өзүбүз эле калганбыз. Анан ошол маалда анан ойлонуп ойлонуп, анан ошо беш токтум калган. Анан ушуну эми балдарыма тукум кылып, ары жана мен кором жакшы, бирок мал баксам аябай шумдук. Мергенбай деген байчы болуп, бай болуп кеткен болуш керек негизи, арчы. Анан ошол бир бактырчумун бир чечен балага рахмат, ошол энеме азыр салам айтып коеюн, эмеде турат, Күнтууда турат. Анан ошол энеме барып, анан айттым, анан отурбай, менде беш токту бар да, ошону сатсам канча болот экен? Алты токту, бир токтумду неберем төрөлгөндө сойгом, Айхан неберем, экинчи неберем төрөлгөндө сойгом. Анан ошол беш этот токтуну сатпадым. Ошол балага түшүндүрсөм, эме кудайдан берет экен. Бир аябай сурандым да, кудай, алтын жолумду аччы, эми мен көп эле адамдарга жардам берчү элем, эми мага бир жардам берип койчу. Эми уже кетиш керек болуп атат, тиякта күтүп атышат, бирок билет алдыңызбы десе, мен жооп бере албайм ооба деп. Ушундай бир туңгуюк дагы түшүп калдык да. Ошол маалда эч кимге айткым келбейт, айтып атып эме кылам. Анан эми достордон деле анча мынча жардамдарды алгам, эми кайра эле эме кыла бербейсиң да. Анан ошондо анан Тортокторду сатып, анан Италияны көздөй. Анан жок, беш токту, беш токтумду саттым, жакшынакай алды. Менин короодо койлорум жакшы көрчү ошол бала. Анан ошол беш токтунун акчасы менен мен Европага келдим. Ошентип 6 жылдан бери жашап жүрөсүң. Ооба, бул дагы аябай жакшы неме да. Анан мен кээде күлдүрүп калам, эмне менен келсе, ой, беш токтумду сатып келгем деп, жаныңызгандай беш токтумду сатып анан келгем. Анан бүгүнкү күндө жалеть этпейм, өкүнбөйм. Өкүнгөн күндөрүм да болгон. Жана өзүң айткандай, мына ушул жерге туруп, ушул жакта жүрүп эле жүрүп атырмын. Кээде ыйлачумун, кээде ойлончумун, түнкү кирген жеримде отура берчүмүн ушул жерде. Анда айылда жашачумун, биякта Бергиш Гладбах деген жер бар, буякта тоонун арасында жашадым, баягы тоолукмун да. Анан Баары бир баары бир болбойт экен да. Болбойт экен да, суусу таза аяктынчы. Анан ошол жер, ушул жерде бир сырларым калган. Анан бүгүн да сен келатат дегенде, ушул жерге келип, ушул жерден сүйлөшөлүк дедикпи. Анан мына мен ошол турмуштан бир жараланып, бир сынып. Анан кайрадан мындай Жанданып. Жанданып, мындай тиселеп калган жермен кайра ошол жерден тисе менен кайра туруп, ушул жерден туруп кеттим. Эми кудай кааласа, азыр жакшымын. Кыскасы, досум, ошондой ситуация менен келгем. Анан дагы мен мындай жер шарын кыдыргым келчү. Анан карасам, 50гө келдим. 50гө, 51ге келгенде мен эмне көрдүм? Мен эчтеке көргөн жокмун. Ошол сахна, гастроль, сахна, гастроль, үй, той. Башка мен эч жака өзүм ушунча бир патриот окшойм. Ошо Кыргызстандан чыккым келбей, жабышып алып эле, убагында да көп нерселер болгон. Бирок ошого карабай жүрдүм. Алысыраак барып келсем, Казакстанга барып келдим, билесиңер, бир 10 жыл иштеп келдим, барып келдим. Анан Россияга кичине баргам. Анан бирок өзүмдүн дагы ошол ойлодум, кыялымды дагы бир орундатайын. Орнотайын деп, дүйнө көрөм деп, мына чыгып кеттим. Бүгүнкү күндө, кудайга шүгүр, Европаны почти что баарын дебейин, но көп жерин көрүп койдум. Жер кыдырып жүрөм. Анан мен дагы мен мындай кеңеш берет элем да: өзүңдү мындай жакшы сезбей атсаң, саякаттагыла, элге чыккыла. Жер, элди көргөндө бир башкача бир жан дүйнөң ачылат. Менин Кыргызстанда канча оор эмелерим, мындай айтканда, абалдарым ушул жердеки жер кыдыргандай, жерди, башка элди көргөндө, жер кыдырганда баары кетти. А бүгүнкү күндө абдан сонун. Анан элдин дагы, өзүң элдин дагы баалуулугун баалайсың. Мен баалап жүрчүмүн, бирок биздин элдей, биздин жердей жер, эл жок. Анан абасы, тамагы, эми айта кел, анан пейил, кыргыздын пейили сонун. Мерген, негизи бул биз турган Кёльн калаасында кыргыздар барбы, көппү, эмне менен алектенишет? Анан жалпы ынтымагыңыздар жөнүндө маалымат берсеңиз. Бул Көлндө кыргыз көп, азыр аябай көп келип атат, жаштар аябай көп келип атат. Анан мурунтан бери келип жүргөндөр да бар. Ооба, эми ынтымагыбыз деле бар, бирок эми мындай айтканда, кыргыз көп, бирок баягы кыргыз, билесиңер да, өзүнчө 10дон, 20дан, бештен, Бөлүнүп, экиден бөлүнүп жүрөсүңөр. жалгыздан да жүрүшөт. Ынтымагыбыз эми кандай десем, өтө деп да айта албайм, аябай жакшы деп да айта албайм. Эми арасында жакшы, мындай интеграция болгон жакшы адамдар бар. Жакшы адамдар баардык жерде жакшы да, адамдар андайлар бар. Анан кээ бир жерлери бар, ошо шаар буяка келип алып эле, кичине чөнтөгүнө акча түшкөндөн кийин же өзүнүн билимине чиренип, билимдүү болсо дагы бир базардын уровенинен ылдый түшүп кеткендер да толтура, андайлар да көп. Анан кийин көрүп атабыз, андайлардан көрдүк көп нерседен. Эми баягы элеки көрөт экенсиң да, сыртта жүргөндө адамды сырттан тааныйт экенсиң. Анан андай адамдарды көп жолуктурдум, таң калдым аябай. Алардын баарын эми, конечно, эми аман болсун деп кое бердик. А так мындай карасаң, арасында Жалпысынан бирок жалпысынан ынтымактуусуңар. Ынтымактуу барбыз. Майрамдар кандай, бир Майрамдарда ноорузтарды тосуп турасыңар, эгемендүүлүк майрамы. Ооба, анда бир эсти башты жакшы дагы адамдар бар. Ошолор кыргыздын башын чогултуп чакырып, «Мерген байке» деп чакырганда барып, конечно, барып өзүмдүн кызматымды кылып турам. Андай адамдар бар, жок эмес. Анан Ушундай адамдар көбүрөөк болсун деп баягы тилейт элем, буюрса, андай бир гана адамдар бар. Көлндө эмес, жалпы эле. Жалпы эле кыргызда. Себеби эми бир кыргызбыз да, мындай айтканда, эл үчүн керек. Ал бар кыргыз, ушул эки алыста жүргөн мигрант, алыста жүргөн кыргыздар үчүн керек да. Сиз акыркы жолу Кыргызстанга качан бардыңыз эле жана Кыргызстанды сагынасызбы? Анан негизи албетте сагынасыз Ала Тоону, мекениңизди, тууган урукту дегендей. Анан ошо боюнча кичине маалымат берип койбойсузбу? Байланышып турасызбы туугандарыңыз менен? Эми да, байланышып турам, албетте. Анан быйылкы жылы, досум, ушундай бир башыман бир нерсе өттү. Өзүмдүн кичинекей иним каза болуп калды. Казыбек деген иним каза болуп калды, жүрөгү токтоп калды. Ошол тетиги Өзбекстан, Кыргызстан, Кытай жолунда иштеп жүрчү, бир кытайдын машинесин айдачу, жеңил машина, шефти тартчу. Тоодо, бийик тоодон ошол инимдин жүрөгү токтоп калды. Корккон нерсем болду ошол. Ушул алыста жүргөндө коркчумун да, бир туугандарым аман эсен көрсөм деген ошол тилегим дагы иш жүзүнө ашпай калды. Эми калган 11 тууганым аман болсун. Ошол кичинекей Казыбек деген иним 53 жашында каза болуп калды. Алыста болуп калдым, жете алган жокмун. Ыйладым, айла жок экен, эмне кылабыз. Анан ден соолуктарын карап жүрүшү керек. Анан көп өтпөй эле дагы өзүмдүн атамды, биздин аталаш. Өзүмдүн папамдын агасы Токтобек атамдын дагы баласы Турат деген иним Сырдыбаев, ошол исторический биздин эме университетте историядан сабак берип, декан болуп иштечү. Ошол иним да көп өтпөй эле бир айдын ичинде ал да каза болуп калды. 48 жашта Көлдөн жүрөгү токтоп калды. Ушундай болуп, ушундай бир быйыл башыма ушундай не түштү. Бир тууган жоготкон жаман экен. Ата эне жоготкон эми башымдан өткөн, анан бир тууган жоготкон абдан жаман экен. Эми баарыңа бербесин. Ошондуктан амандык болсун. Айла жок экен, алыстан ыйладык, курандан башка эчтеке жок экен. Өмүр ушундай турбайбы, бир күлкү, бир мондай кайгы менен чогуу жүрөт экен. Ошондуктан бир туугандар аман болсун, бири бирибизди баалайлык. Анан эмне демекмин, инилериме ошол жаткан жери жайлуу болсун демекчимин. Ошол Казыбек деген, анан Турат деген иним каза болуп калды. Эми жашоо уланып атат. Андан көрө ошол тирүүлүктө бири бирибизди баалайлык, сыйлайлык, барктайлык дегендей. Анан өмүр ошондой экен, эми бул жаратылыш экен, айла жок, ага дагы баш ийдик. Эми жалпы кыргыз элиме салам айтам, аман болуңуздар. Кыргызстанда көрүшкөнчө. Кудай кааласа, барсам, жакшы бир чоң концерт берем. Ошол, кудай кааласа, Көлүндөн баарыңарга салам. Аман эсен көрүшкөнчө, сак саламатта болуңуздар. Жалпысынан алыста жашап жаткан ырчыбызга чыгармачылык ийгилик жана жаңы бийиктиктерди каалайбыз. Мерген Турган элинин сүймөнчүк уулу. Талант ташкындап турган учурунда мекенинен алыста болушу, албетте, өкүндүрөт. Балким, эми анын чыгармачылык салымы татыктуу бааланып, көптөн күткөн мамлекеттик наамга ээ болчу мезгил да келгендир. Мындай сыймыктуу кадам анын демин арттырып, дагы да мыкты чыгармаларды жаратуусуна түрткү болуп, күч бермек.